болсо. Сизге медициналык жардам керек болсо, акыркы сапарга узатуу зыйнатына бара жатсаңыз жана Казакстан Республикасында жашоого уруксатыңыз бар болсо, ар бир учурда тастыктоочу документтер көрсөтүлүшү зарыл. Ал эми Өзбекстанга учак же унаа менен жетип, чектөөсүз кирип чыга аласыз. Унаалар Кыргыз-Өзбек чек арасында Достук, Кызыл Кыя жана Кадамжай өткөрүү пункттары аркылуу гана өтүшөт. Кытайга аба жолу менен кирүү азырынча мүмкүн эмес. Унаалар үчүн 2 өткөрүү пункту бар: Иркештам жана Торугарт. Бирок азырынча жүк ташуучу унаалардын айдоочулары гана чек арадан өтө алышат. Бул өлкөлөрдөн тышкары Түркия, Бириккен Араб Эмираттары жана Египет Кыргызстандан туристтерди кабыл алып жатышат. Европа өлкөлөрү дагы биздин жарандарды киргизип жатат. Бишкек шаарынан түз аба каттамдары жок болгондуктан, эгер сизде виза бар болсо, анда Стамбул аркылуу транзит менен учсаңыз болот. Түркиядан сырткары аталган өлкөлөрдүн бардыгы ПТР тестинин тест жыйынтыгын талап кылышат. Аны чет өлкөгө киргенге чейин 72 саат аралыгында алыш керек. Тесттин жыйынтыгы Кыргызстандагы аккредитацияланган лабораториялар тарабынан чыгарылып, талап кылынган өлкөлөргө англис тилинде мөөр басылышы керек. Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо министрлигинин алдындагы лабораториялык текшерүү борборунун маалыматы боюнча 2 мамлекеттик лаборатория аккредитациядан өткөн. ПТР анализдерин улуттук вирусологиялык маалымдама лабораториясында жана улут аралык вирусологиялык лабораториясында тапшырууга болот. Бул мекемелерде ПТР анализинин баасы 1574 сомду түзөт. Чактыш маданий көрсөтүүсү назарыңыздарда, биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн биз студиябызга элдик таланттарды чакырган элек. Алды менен тааныштыра кетейин. Мен тараптан баштаганда журналист, жазуучу, Кыргыз эстрада ырчысы, Кыргыз Кербени журналынын Кербен кыз-жигит Шамбала гезиттеринин башкы редактору, маданияттын мыкты кызматкери, Курманжан Датка атындагы сыйлыктын дагы көптөгөн сыйлыктардын ээси Гүлбайра Турмубай эжекебиз келип отурат. Рахмат. Ошондой эле Жумабек Шералиев атында Төшбелгин ээси ырчы Имарат Сакматова келип отурат. Жана барыңыздарга эле белгилүү Ысбай Абдыкадыров атындагы Жумабек Шералиев атында Төшбелгилердин ээси Тубаса музыкант Кубаныч Есеналиев келип отурат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Биздин студиябызга куш келипсиздер. Рахмат. Мына жаңы жыл деп отуруп, кыштын бир акыркы айынын акыркы күндөрүндө кар бүгүн өзгөчө керемет кылып жаап койду, кар жаап турат. Эми Гүлбайра эжеке сизден баштайлы. Мына чыгармачылык жакта дагы, деги эле ошол редакторлук кызмат тарапта дагы ар тарапта мына канча деген түйшүктү моюнга алып иштеп келатасыз. Негизинен эле быйыл эми жаңы эле башталды жыл, мына 2-ай бүтөйүн деп турат. Деги эле алдыдагы жаңылык, жылдын алдындагы жаңылык дегенде кайсыл сиздердин азыр ишти алдыга баштаган ишиңиз кайсыдан башталып атат? Саламатсыздарбы? Жалпы жамаат сиздерди куттуктайм бүгүн ошол бизди чакырып атасыздар. Рахмат барыңыздарга. Анан ошол эми баягы өзүм жаңылыктарым жөнүндө бөлүшө турган болсом, 2020 жыл көпчүлүк эле баарыбызга пандемия деп аябай бир оор сыноодо башыбызга бербеди. Ошону баягы көпчүлүк эле башыбыздан өткөрдүк. Анан ошол учурда мен деген жөн жатпай эле баягы чыгармачыл инсан болгондон кийин өзүм чыгармачылыгымды токтотпой эле ошо 6 ай болуп калды. Эми иштеп жүргөндө деле баягы мурун бул 2 китебимди баштап койгом. Бул 2-3 жыл мурун. Анан азыр деген ошол пандемиянын убагында марттын 22-синен баштап эс алып калдык. Ошондон кийин 3 ай тынымсыз иштеп, ошо 2 китеп мына азыр колуңуздарда турат. Ошо эң жакшы жаңылыктарым ошол. Анан кийин ошол бизде деген 15 жылдан бери эле мен жылдын мыктыларын өзүм дайыма өткөрүп келе жатам. Ушул самалыкты 15 жыл болду быйыл. Анан ошондо дагы бул сиздердин деген ЛТР каналы жылдын мыкты каналы болуп табылдыңыздар. Көпчүлүктүн баягы СМС ошондой онлайндын негизинде. Аны болсо биз деген 23 декабрда салтанаттуу түрдө ошол эле Ырыскы ресторанында өткөрүп алдым.
Ал учурда силер да кичине кырсыкта бара албай калдыңар. Ошо учурдан пайдаланып, ошо силерди дагы алган сыйлыгыңар менен куттуктап коеюн. Рахмат. Жылдын мыкты акыны деп табылдыңар. Анан азыр деген эгер уруксат берсең, мен кичине эле мындай кыстырма кылып, баягы куттуктап коеюн. Ошо Кыргыз Кербен газета журналы ошондой эле кыз жигит гезиттеринин атынан сиз деген Шекербек Адылов жылдын мыкты төкмө акыны болуп табылдыңыз. Куттуктайм. Ошол мындан да көпкө ийгиликтер жарата бериңиз. Бир эле жылдын мыктысы эмес, кылымдын мыктысы болуп жүрө бергиле. Анан ошол чыгармачылык дагы деле мына буйруса 2 китепти ушурда жазып атам. Буйруса деген могу марттын аягы бир ноорустун аягында бүтүрүп калайын деп аракет кылып атам. Баягы Кыргыздын накта жаңы жылы болуп атпайбы? Баягы 31-декабрь баягы илгерки калыптанып калган Кыргыз эмес, бул баардык дүйнө жүзүнүн жаңы жылы болсо, бул мусулмандардын жаңы жылында дагы бир 2 китепти Кудай буйруса жарыкка чыгарайын деп турам. Жаңылыгым ошол. Талып баскан эмгекти кылып аткан экенсиз, мына чыгармачылык жагынан күргүчтөй иштеп аткан экенсиз. Эми баягы биздин Чакчуктагы маданий көрсөтүү болгондон кийин ушул маданият тармагындагыларды көп чакырып келебиз. Эми ушундай кезде азыр Чакчуктагы эл келип ысык чайын ичип үйдө отурганда көбүнчө ырыккызы келет да. Анда сизден эле баштайлы ма дегенде кайсы чыгарма менен баштап бересиз? Эми баягы элдин баары ырдап жүрөт, баркымды билгендердин эсиндемин. Айзада Бегимкулованын сөзүнө жазылган. Толгонуп толкунда бар сезимдерим, тагдырга башым ийген кезим менен, талайсыз махаббаттан өксүбөгөн, талантты сүйгөндөрдүн эсиндеми. Буркурап сыздай бербе сезимдерим, базардан кайтып калган кезим менен, баласын кайдырып, баркымды билгендердин эсиндеми. Кайгырып капаланма сезимдерим, карайлап жүдөп турган кезим менен, каласың кайдырып, сыйласың сырымды билгендердин, талантты сүйгөндөрдүн эсиндеми. Сырымды билгендердин, баркымды билгендердин эсиндеми. Эй, баракелде. Талантты балагандардын дайыма эсинде болуңуз. Эмгек кыла бериңиз талантпастан. Эми Имарат Сакматова атыңыз өзгөчө, Имарат дегенде эле Имарат курулуш компаниясы эске түшүп кетет. Дегеле кандай болуп коюлуп калган чын эле атыңыз? Эми бул Имарат деген атты мен чоң атам коюптур илгери 64-жылы жарык дүйнөгө келгенде.
Анан мен 1 жашка чыкканда каза болуптур ал киши. Ошо имараттай бийик заңгыраган кыз болсун деп койгон экен да, мен угушум боюнча. Анан адегенде атыман уялчумун. Кийин эле элдин баары баягы, "О, атың бир өзгөчө ат экен, мындай ат көп деле жок, анан бирок сен мында бийик курулушту билдирет сенин атың" дегенден кийин анан жагып калды атым. Азыр ушундай айтканда мындай сыймыктанып айтам да атымды. Жакшы, анан мынакей Жумамдин Шералиев атындагы төш белги деп атат. Бул качан алгансыз? Кайсыл эмгек деген? Жумамдин Шералиев атындагы төш белгини 2015-жылы алдым. Биз баягы элдик таланттардан чыкканым үчүн алдым. Буга чейин дагы ошо бир канча фестивалдарга, эл аралык фестивалдарга катыштым. Бир канча төш белгилерди да алдым. Анан баягы таланттар баягы жаш кезде деле болду эле, бирок баягы турмушка ылайыктуу болуп студент, анан жумуш, анан бала бакыра болуп жүрүп, кийин бир 50 жаштан өткөндөн кийин анан таланттарыбызды чыгарып баштадык. Анан ошо 5-6 жылдын ичинде эле ушундай жакшы жетишкендиктерге жеттик. Жакшы. Мынакей негизинен баягы алтынды катсаң дагы дат баспайт дегендей таланттагы болгондон кийин ал чыга берет экен, кайсыл учур, кайсыл мезгил болсо дагы. Келиңиз анда биздин ушул чактуу көрөрмандарга бир жакшы чыгарма аткарып бериңиз. Мен кичине Шаңдура ырдап коеюн, келсеңчи деген ырдап коеюн. Башталат. Баракелде бар болуңуз. Мынакей ушундай жакшы, жагымдуу чыгармаларды аткара бериңиз демекчи. Эми баягы жыл жаңырып дегендей кайрадан жаңы эмгектер, талыкпастан иш дегендей башталды. Анан Кубаныч ага сизде дагы канча деген таланттарды коштоп келесиз. Деги эле ар талант менен иштөө кандай? Сиз эми бардыгын канча деген ырчыларды ырдап жүрбөйсүзбү? Анан бир көргөндө адегенде бул мындай ырдайт экен, бул андай экен, муну ырдатса болот экен дегендей сыноо менен карайсызбы? Рахмат, сурооңузга жакшы суроо бердиңиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул даярдоонууда мен ушу өзүм баягы элдик таланттар менен, эл ичинде катылып жаткан таланттар менен ушу көп иштешип келем. Анан өзүм деле баягы аябай мыкты ырчы болбосом дагы, анан ошо эгер өзүм жакшы ырчы болсом, өзүм жөнүндө күрөшүп, өзүм жөнүндө аракет кылып, анан өзүм бир эл артисти болбосом да бир эмгек сиңиргенге жеткенге аракет кылмакмын. Анан эми баягы өзүмдүн деңгээлимди билем да. Бирок баягы ушу элдерди, ушу эл ичинде катылган таланттарды элге көрүнүп калса экен, ушу убага келип турганда иши жүрүп ташы тегеренип турган учурунда элге көрүнүп калса экен деген ой менен ушуларга көмөк көрсөтүп келем. Анан эми даярдоодо ар кандай ырчылар болот. Кээ бирөөлөр ушундай жан дили менен ырдагысы келет.
бирок айрымдарында баягы жүрөктө ритм, темп деген жашаш керек да, ырдын өзүнүн ыргагы менен ырдаш керек. Анан ошолорду контролдой албай, кичине ритм, темптен баягы көп ырдап жүрбөгөндөн кийин эми эл ичиндеги таланттар да анан ошолор кичине жаңылыштык кетирип, созуу ийет, өтө же болсо эрте баштап кетет. Анан ошолорду даярдоодо кичине кыйынчылыктар болот. Аны даярдабай, муну даярдап, анан баягы жөн эле эптеп эле баягы үнүн таап алып эле кыяктан сен бул жерден ырдайт экенсиң деп эле анан ээрчи ойноп эле анан кийин ал кандай даярдабаса аны даярдасын деп эле көңүл бурбай коюу деген менде жок. Мен талапты күчтүү коем. Момун даярда, моорукин жерин момундай соос деп таза алып чыгып, нукура ошо оригиналдуу алып чыкканды жакшы көрөм да. Анан эми элдер деле баамдабатса керек. Анан эми ага деле болбой кээ бирөөлөр баягы даярдануу учурунда жакшы ырдашат, аябай жакшы оюмдагы даярдап берет. Анан баягы эфирдин сүрү бар да. Эми тырнактай микрофондо деле бир топ сүрү болот. Өзүңүздүн студиянын момунча жалжылдап карап турган камералардын сүрү болот дегендей. Анан ошондон жакшы репетицияда даярдануу учурунда жакшы даярдап атып эле анан эфирге келгенде баягы борончу айткандай эсоо бээги түшүп калып эле анан кичине баягы өзүнүн галеясына түшүп кетип барып анан ушундай жаңылыштар кетип калган болот. Анан ага чейин атак мен таза даярдап келем негизи. Анан эми бул жерде отурган айымдарды айта турган болсом, экөө тең менин көңүлүмдөгү даярдайт. Мындай жакшы ырдаган ырчылар менен даярдануу бир кайталап эметип алсак анан баягы даярдануу жеңил. Көпчүлүк ырчылар эле ошо өзүнүн жүрөгүндө ритм жашап, ушу ыр менен ыр чөйрөсүндө ырдап келген эмелерди даярдайм. Анан даярдануу жеңил болот. Айрымдар менен ошондой жанагындай кичине кыйынчылыктар болот. Анан сиздерге дагы мынакей жакшы ийгиликтерди каалайм, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Көзүңөрдү көрүп мактагандык эмес, жакшы ырдайсыңар. Анан эми азыр эми алдыда иш көргөзөт, эми бул жерден сүрдөп калып мен уят кылбай. Эртерээк мактап алган жоксузбу? Эртерээк мактап ийдим окшойт. Рахмат сизге да, сиздин да өтүп кеткен мурдагы биздин майрамыбыз менен куттуктайм. Жалпы телекөрүүчүлөрдү да ошо майрамдары менен мырзаларды куттуктап өтөйүн. Элибизде тынчтык болсун. Жакшы, рахмат. Анда мына Гүлбер эже негизинен мына алдыда журналдар, газеталар турат да. Ушунун бардыгына кандай болуп жетчүсүз? Ар бир алып санын чыгарыш үчүн өзү деле бир топта. Ошо Кыргыз Кербен журналын буйрусам, келе жаткан жылы 10 жыл болот буну чыгарганымачы. Эфирге көрөсүң. Мынакей анан бул кыз жигит менен Шамбаланын чыкканына уже 97-жылы булар биринчи жолу жарыкка келген, уже 20 жылдыгымды 3 жыл мурун өткөргөнбүз. Анан ошол эл деле бунун окурмандарыбыз бар, Кудай буйруса, Кудайдын кулагы сүйүнсүн дегендей, ошол ар бир эле журнал газеталарыбыздын деген өзүнүн окурмандары бар экенине мен аябай сүйүнөм. Кээде баягы чыкпай калса, кадимкидей өздөрү мага чалышып, эмнеге бул саны чыккан жок дейт, кээде үй болуп калат да, майрамдар болгондочу. Анан болбосо аракет кылып эле чыгарып атам. Мына өзүңөр билгендей эле азыр көп эле газеталар ачылып жабылып атат, ошондой эле журналдар ачылып жабылып атат. Анан мен ошо тынымсыз эле ошо 97-жылдан бери эле мурунку Кыргыз караванды Кыргыз Кербен журналы кылып койгом. Азыр көбүнчө окурмандар түштүү журналды жакшы кабыл алышат да. Ичинде бардыгы бар да, ошол эле Кыз жигит, Шамбала, Кербен газетадагылардын бүт баарын ошо камтып топтоштуруп туруп эле ошо Кыргыз Кербен журналына чыгарып атабыз. Бул Кыргыз Кербен журналы 4 айда бир чыгат, квартал сайынчы, ар бир квартал сайын. Ал эми Кыз жигит менен Шамбала болсо, бир жума Кыз жигит, бир жума Шамбала чыгат, өзүнүн окурмандары бар. Мына азыркы мезгилде социал соц тармактар көйбөдү. Элдин баары ошо телефон менен эле жаңылыктарды окуп, газета журналдарды ошол жактан окуп калды да. Анан сиз мындай окурмандарды жогото алам деп коркпойсузбу? Мен кайра ойлойм да, могу акыркы 5 жылдан бери окурмандар ошол газетага талап ошондой эле могу китеп жазып атпайбы, ошо китепке да талап көбөйүп калды. Будан 10 жыл мурун элдин баары интернет менен эле отуруп калышкан. Анан жок, акыркы 5 жылдан бери, 3 жылдан бери мен өзүмдүн баамда элдер газетаны да окуп калышты, журналды дагы ошондой эле китепти да жакшы. Китепке кызыгуу абдан жакшы болуп калды да. Мен ошон үчүн азыр учурда ошол китептерди бирин артынан бирин чыгарып, кайра ошол элерге берип атабыз, таратып атабыз. Ошол көпчүлүк окурмандарга. Жакшы, анда сөз арасында кайрадан мындай ырдап көңүлдү көтөрүп туралы. Ошол эми ыргызегин берели сизге. Кубанбайка айткандай, ошо өтүп кеткен майрамыңыздар менен куттуктайм, жана толкунданып биринчи сүрдөөдүгө окшойт. Анан ошол 2 күн өткөсө деле бул сиздердин ошол баягы армиянын күнү деп айтып атат, мекенди коргоо күнү деп атабыз. Ошо сиздер болбосоңуздар бизде каякта баягы
адам баласы негизи түгөйү менен жараткан турбайбы? Анан эркектер болбосо биз кайдан келмегилек. Анан ошо сиздердин дагы байрамыңыздар менен куттуктайм чын диlimден. Ошондой эле баардык элдин атынан да куттуктап койгонго уруксат этиңиз. Ошо жакшылык болсун. Эң башкысы жанагындай оорудан сырткары бололу. Анан эми сүйлөп отура бербей ыр дегенден ырдап коелу. Ойлодуң бекен. Ойлодуң бекен деп турпат. Жалпы жигиттерге арнадым. Ойлодуң бекен сен дагы депчи. Бар болуңуз, мына ушундай жүрөк кулактан кирип бойдалган дегендей илгерки чыгармаларга өзү жетпейт экен. Кандай гана керемет чыгармалар. Анан Имарат эжеке ушу негизи ырды кандай кылып тандайсыз, өзүңүзгө кандай кылып ылайыктап ушул мага олтурат ушул ырдазам деп өзүңүз? Мен өзү жайырга көбүрөөк басымдуулук кылам да негизи. Ерлер айтат, мындай шаңдуураак деле ырдан ырдасаң деле жарашат депчи. Анан ошо шаңдуу ыр менен ошо жайырды кошо ала жүрөм да, иши кылсачы. Эми өзүмө жаккан ырларды ырдайм да, өзүмө ылайыктап. Ошо үнүмө карап дегендей. Көңүлгө төп келген дегендей. Ооба. Анда келиңиз, анда кайсыл чыгарманы аткарасыз? Мен деле ошо эски ырлардан көбүрөөк ырдайм. Анда месе таалайым сенде деген ырды эме койгул жада. Таалайым сенде.
Еңсөнүн жалын байрагы желбиреп чолпон айлагы бейкуттан назик сезимге сен бүлүктү салдың бүйүктү салдың үмүттү салдың да кайдагы Көбүн жашты гүлдөрүн бир жүп жыттап жүргөнүн жүрөктө калат түбөлүк талайын сенде кубанчың сенде талайын сенде ай сүйгөнүм жүрөктө калат түбөлүк талайын сенде кубанчың сенде талайын сенде ай сүйгөнүм талайын сенде кубанчың сенде талайын сенде ай сүйгөнүм баракелде бар болуңуз. Азыркы убакта кандай ушу чыгармачылык менен алектенип атасызбы? Чыгармачылык азыр кичине солгундап турат. Эми шартка байланыштуу. Азыр жана пандемияга карата көп деле баягы фестивалдар токтоп турат, концерттер да токтоп турат, бирок монда майрам күндөрү тартылып атабыз ырдап. Анан баягы эми жакында Ноорузга карата дагы даярдыктар жүрүп атат ушу. Бул ырдап калган адам эл аралап жүргөндөн кийин ошо көнүп калат да. Былтыр кандай болдуңуздар? Үйдөн чыкпай булугуп. Ооба, былтыр үйдө отурдук. Эми ден соолук да керек экен. Антпесе дагы болбойт го. Үйдө отурдук, эми отурсак деле баягы үйдө деле өзүбүздүн деле баягы жумуштарыбыз бар, үй жумушубуз бар. Баягы бүтпөгөн жумуштарыбызды бүтүрдүк дегендей. Жакшы, Кубанага мен дагы сизге ошо суроо бергим келип турат. Негизинен ошо канча деген ырчыларды ырдатып атасыз да, анан ошондо бир тарта албай калган, ойной албай калган ырлар болобу же сизди мындай көрүлөктүндө бардык ырды ойноп кетесиз? Бир угуп, бир көрүп, анан мындай болуп калабы ошондой же кандай болчу? Менин кайным берген суроону сиз бердиңиз да. Bir toğan kayным бар. Ошол bir отпай. Ой жезде ушу жайнаган эжем айткандай бир 2000ден ашык ырчы аялдарыңыз, мырзаларыңыз бар. Анан көпчүлүгү басымдуулугу ушу айымдар, анан ушунун баарына эмнер ырдаса эле ойноп бере бересиз, коштоп бере бересиз. Ошонун баарын кантип билип аласыз депчи. Анан эми бул жакшы суроо болду. Баягы өзүңүз башында мени белгилеп өткөндөй тубаса музыкантмын. Анан мен кулагым укса эле ойноп кете берем да. Анан болот кээ бирде жанагындай билбеген ырларым болуп калат, же чала билген ырларым болуп калат. Чала билген ырларды мен коштобойм оңой менен. Мен мунун мелодиясын так билбейт экенмин. Анан депчи. Бирок эми так билбеген огондорум баягы эски ырлардан басымдуулугу жок койсе, анан жаңы ырлардын мына момундай ыр деп кээ бирөө өзүнүн чыгарган огондорун эметет. Анан баягы сулуктап коебу, угуп үйрөнүп, көрүп үйрөнгөм да өзүмчө. Анан ошо угуп ошону үйрөнүп алам. Анан бир-эки жаңылыштыктар болор баягы даярдануу учурунда. Анан ойноп кетем, коштоп бере берем. Анан баягы эфирге келген учурда баягы кулакка көп жат болбогон жанагындай чочун жаңырлар өзүнүн огондорун өрнөтүп атканда эфирден мындай эле кээде унутуп калам да, кайындай кайрылчу эле, ону кандай эле депчи. Анан уялбай эле сурап алам, кандай эле, кайрылмасы кандай эле депчи, мындай эле. Эмне кыласыз анан? Нота билбейсиз? Нотадан нөлмүн да.
нөл. Нотаның баягы ким айткандай Чы деген тамгасын тааныбайм. Эми Сиз өзүңүз канча бир өтө эле жаш кезде үйрөнгөнсүз, бир 6 жашта? 6 жашымдан аккордеон кармап баштагам. Анан кийин 4 класс окуп жүргөн кезимде мо баз деп коет, майда жагын шыяк жагын кичине аралаштырып көнө баштадым. Өзүмдөн эле үйрөнүү менен эч ким үйрөткөн жок мага. Анан кичине бир 7-8 класс болуп калган жылдарда элдер деле ырдайт экен, анан мен деле ырдап көрөйүн деп ырдап көрүп атпаймынбы? Ырдасам анан кийин кыягым бир бөлөк, биягым бир бөлөк, үнүм бир бөлөк эле, ырым бир бөлөк кетип мындай ээ болбой, көнбөгөндүкү турбай көрсө. Анан дегенде эле бир-эки байкап көрүп эле койгой, мен ырдай албайт экенмин. Деп анан кийин басымдуулуу эле ошо коштоп берип жүргөм, анан кийин анан кичине чоңоюп калганда анан кичине ырдап коюп аттым, анан тар чөйрөлөрдө ырдап коём, анан ошол атак басымдуулук ушу неметип эле жүрөм, анан өзүм деле баягы аябай элге жагымдуу эле үнүм болбосо керек эми. Негизинен баягы ушунча ойногондон кийин жаш кезиңизде музыка окуу жайга тапшырайын деген ой болдуңбу? Oyum özümkü bolgon jok. Men hem kıska ele жооп берейин буга, шу вакытты албай. Мен өзү негизи бала кезимден айткандар болушту. Сен эми ушинтип консерваторияга тапшыр, искусствого тапшыр, анан ушундай сен өнөрүң бар, тияк бияк деп туугандардан деле, башкалар деле айтты, үйдөгүлөр деле. Анан өзүм жердеги врач болгонду жакшы көрчүмүн. Анан ошо мединститутка тапшырып, 3-4 экзаменден кулап калам. Кайра жыл кийинки жыл тапшырам, өтпөй жүрдүм. Анан бая бала кезден атамдын машинесине бая жаздык коюп алып, кичинекей кезимен эле айдап, чоң киши айдап келет атабайсың деп. Анан бая машина айдап чоңойгом, анан техникага да кызыгып калгам. Анан кийин ошо эми врачка жолум болбой калды окшойт, эми техника менен кетейин деп, анан политехникалык институттун автомобиль жагына киргем. Жакшы экен, баары бир мынакей ошолтон бүтсө дагы мынтип ырчыларды ырдатып жүрөсүз, андай. Анан туубаса өнөрүм өзүм менен дайыма жүрөт деп мен ошон үчүн башка кесипти аркалап кеттим. Бул өзүндө болот деген экенсиз. Мына жүрбөйбү. Келиңиз анда, эми Гүлбер эжеге кыргызген берели кайрадан, баягы сөздөн кийин ырга өтүп дегенде, ырдаган айынан кийин суроо берели. Анда алдаба. Алдаба байке, алдаба. Алдаба деп атса мени алдаба, эмнени алдаба? Эмнени калп айтып атасың? Бул эмне алдап атат деген. Эмнени алдап атат деп андай суроо бергенде ишин. Ырдын темасы алдаба турбай көрсө. Алдаба, куру бекер сөзүң менен дейт да. Sözüm melek, ansızda jalınına kүйüp gelir. Aşıktık akşolasın çaşkan bolso, armansız bul yaşodan öpet beler. Aşıktık akşolasın çaşkan bolso, armansız bul yaşodan öpet beler. Elesin esten getkizer kejansın, el çitip büter kimdi bile aldı. Göz karaş gündüğünlerim menen, günösüz büter kimdi bile aldı. Göz karaş gündüğünlerim
Барекелде бар болуңуз. Дагы суроо ушул турган кездер негизинен келип келем каржы маселесине да такылат да. Сиз каражат каяктан табасыз, кандай алып чыгарасыз? Негизи кичине чакан бизнесим бар да өзүмчө. Анан ошол бизнести кайра бияка чаптайм. Ошодон түшкөн каражатты. Антпесе чынында деген бардыгы эле билет мен чөйрөмдө иштегендер. Өзүн өзү актабайт да, негизи элечи. Анан баягы көпчүлүк газета, журналдар жабылып калганда ошонун негизинде болуп атат да. Анан жана саясий газеталар ошондой эле жана 5-6 газета калды. Ошолор алардын өздөрүнүн аркасында колдоочулары бар да. Анан менден деле сурай беришет, сенин аркаңда бирөө барбы депчи. А жок, мен өзүм эле баягы эле өзүм эле изденип атып эле ушундай деңгээлге келдим десем болот да. Анан эми ошол буюрса жакшы эле бардык болуп атат. Типографиябыз бар, өзүбүз китеп чыгарабыз. Анан ошо китепти чыгарабыз, кайра аны элге таратабыз, кайра чыккан газетага жумшайм. Ошондой иш кылып жакшы эле буюрса. Жакшы, анда эми кезекти кайрадан Марат Сакматовго берели. Келиңиз. Кайсы чыгарманы ырдайын деп турасыз? Мен да бир кичине шаңдурак ыр бар, Аясаң боло деген ырды ырдап коеюн. Аясаң боло жыргалым. Аясаң боло жыргалым. Сени ырдадым деп туруп, Алтымышкадыр. Ойлонду менен таң атат, ойлорум сени саматат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп баратат. Жыл өткөн сайын жылт этип, жаштыгым өтүп, өмүрүм өтүп баратат. Айтырбай жүрөк сырларын, ардактап жаштыгыларын. Аллахты кылбай көп эле, аясаң боло жыргалым. Аллахты кылбай көп эле, аясаң боло жыргалым. Аллахты кылбай көп эле, аясаң боло жыргалым. Аясаң боло жыргалым. Баракелде бар болуңуз. Негизинен мына ырдаган үй бүлө, бала бакыра кандай көз карашта? Башында жактырыш эмес, чынында. Мен негизи эле бала кезимен ырдагым келчү. Студент кезде деле Ала Таш жазы фестивалына катышып жүргөм.
Андан кийин ошо баягы турмушка чыгып балалуу болгондон кийин баягы эме кылбадым. Бирок студент кезде деле ушу музыкалыйга тапшырайын дегем. Ал кезде биздин убакта ата-энелерибиз мындайга көп кызыкпай эле баягы мугалимдик, анан кийин врач ушундай кесиптерди көп тандашчу эмес беле. Мени мугалимдикке окутуп коюшкан. Өзүм кесибим мугалим, математик мугалиммин. Өзүм кесибим менен 20 жылдан ашык иштедим. Кудайга шүгүр, эми ал убакта дагы эмгегимди деле өкмөт баалап Бел Картун отличнигин да берди. Андан кийин шартка байланыштуу мугалимдик кесипти дагы андан ары уланта алган жокмун. Анан баягы элдик таланттар менен уланып кетти окшойт калганы. Негизи мына ал жакта дагы үзүрлүү эмгек кылган экенсиз, ошону баалаага Бел Картунун отличнигин алган экенсиз. Бул математик деген да бул өзүнчө чоң өнөр. Анткени аны дагы эсепти чыгара билиш керек, чыгартып билиш керек дегендей. Андай балдардан да сизди тарткандар болдубу? Жок, мен мында кесибим боюнча мени эч ким тарткан жок. Анан балам кичине ырдап калат да өзүчө. Бирок эми баягы ырдын артынан деле кубалаган жок, бирок мындай ырдап калган убактарда жакшы ырдап коет балам делечи. Мени колдойт ушу балам. Жолдошум башында кичине көп кызыкпай жүрдү, мындай маани берчү эмес да. Анан кийин эле колдоп калды ал делечи. Анан үй бүлөм менен колдошот азыркы чыгармачылык чөйрөдө жүргөн. Гүлбайра эже, сиздики кандай? Колдоочулар, бала чака деген сизди тарткан. Балдарыбыздын баары намаз окуйт. Анан ошол көпчүлүк мага эме кылышат. Эми баягы ырдаганды жактырышпайт да негизичи. Анан болбой эле баягы 50дөн ашкандан кийин баягы өзүбүз баягы кудулдар айтмакчы генерал боло албадыкпы. Өзүбүздү билипчи. Анан ошол элдик таланттарга кошулуп акыркы ырдаганым ошо 4 эле жыл болду мен ырдап жүргөнүмө. Ага чейин ошо бул газета, журнал менен эле, китеп менен эле жүрдүк да. Анан болбой эле баягы силер айткандай баягы булактын көзү бүтөлгөндөн кийин бир күн болбосо бир күн атылып чыгат экен да. Ошондой болуп эле баягы Сонунбек Кадырованын кандай эле жана элдик таланттардын долбоорунда ырдап калдым. Бирөөлөр себепкер болуп эле. Анан ошол убактан бери эле мына Кубан Байкени да таанып калдым. Анан ошол ырдап жүрүп имарат досумду да таап алдым дегендей. Фестивалдарга бардык, көлгө бардык, 2 жолу фестивалдарга. Андан башка ошол эле Турциянын 2 шаарына барып келдим, ошо фестивалдарга барыпчы. Жакшы, мынакей. Негизинен мында ырда жазасызбы? Ырда кандайсыз? Барбы өзүңүздө азыр мындай айтып Мен мындай айтып бергенде мындай айта албайм да, ошо ырдап айтсаң болот да. Анан ырдаганда жаттайм да, мындай айта албайм да. Ырдап жаттайсыз. Жанагы кино бар го, ырдаганда неме болбой калат го, жана дудук болбой калат го, сүйлөй албайчы ошону. Эми намазда да жаттай албай атам, ырдасам жаттайм да, мындай жаттай албайм. Ушундай экен да, эмне кандай. Бар базыр ала келген эмессизби? Аны ойлонгондо жок, бар болчу да тетрадь. Китептериң бар да, китептер. Үйдө тетрадым бар болчу, ала келбептир мен. Жок, чыгарган китептериң да бар да. Азыр бул жерде жок, эми арасында бар болуш керек, алдан ичинде, бирок эми ал чыгарма жана китептин ичинде бар да алар. Жакшы, мына былтыр деле ошо жөн отурбай мына 2 китеп чыгарып коюпсуз. Эми да буюрса 2 китеп чыгат. Окурмандарга, китеп окурмандарына дагы Гүлбайра Турмой иштеп аткан экен, жөн отурбай деп көрүп жүргөндөр баягы сизди баалагандар алышып окушат деген ойдобуз. Анда азыр дагы кезектирге берелим, Ооба. Дагы кандай чыгармалар калды? Майрамбек Осмоновдун Сезим дегендерин ырдап коеюн. Сезим. Бүгүн мен сени эстедим, жолуксам айтып берем себептерим. Өмүрүм өткүчөктү, жаштыгым кеткичекти. Бул сезим аба судай керектеди. Бул сезим аба судай керектеди.
сөнде сарындар керем жамалыңды бар болуңуз саанда кайрадан имарат эжекендерди атып калалы. Убактыбыз азайып барат да. Келиңиздер да. Мен дагы Гүлнара Кахарова ырдап жүрөт. Бул ырды эстрада менен, мен болсо аккордеон менен ошо сүйөмдү айтпаса экен деген ырын ырдап коеюн. Ушундай жакшы чыгарма менен биз анда жыйынтыктайлы. Кыска нуска сөз берейин сиздерге. Эркин микрофон. Келиңиздер жыйынтыкташабыз. Анда эмесе жалпы кыргыз элимди, ошондой эле сиздердин ЛТР телеканалынын чактыш передачасындагыларды, баардык жамааттыңарды ошол куттуктайм баарыңыздарды. Ошол бул
баардыгыңыздарга ден соолук, еңбегиңизге. Анан баягы жакшылык дайыма бизди жандап жүрсүн, жамандык дайыма бизден алыс болсун. Эң башкысы чыгармачылык, ийгилик силерге дагы. Анан биздин ошо азыркы олтурган экөөсүнө дагы чыгармачылык, ийгилик. Анан жалпы ушул жерде экранда бизди карап отурган жалпы көрөрмандарга дагы баарыңыздарга ден соолук. Мына келе жаткан 8 мартта аялдардын асыл зат аялдардын ошондой эле апалардын майрамы келатат. Учурдан пайдаланып мен дагы куттуктап койсом болобу? Ошол жакшы, ошо баардык апаларды куттуктайм, эжелерди, сиңдилерди куттуктайм. Ден соолукта болсун, дайыма ошол үй бүлөлүк бакытты каалайм. Бала чакалар менен, үй бүлөсү менен тынччылыкта, аманчылыкта дайыма сак саламат жүрө берели. Силерге да ийгилик баарыңыздарга. Рахмат, келиңиз. Урматтуу көрөрмандар, мен жогоруда айткандай, өтүп кеткен дагы келе жаткан дагы майрамдар менен кыргыз элинин аял затын, мырзаларына куттуктап кетмекчимин. Алдыда далай жакшылыктар турат, Кудай буйрса, ошол жакшылыктарга кыргыз элим жетсе экен деп тилейм. Сиздердин да ЛТР каналына да чоң ыраазычылык билдирем. Ушундай элдик таланттарды ушу эл алдына чыгарып, өнөрлөрүн тартуулап келгениңиздерге миң мертебе ыраазычылык билдирем. Андан сырткары ушу мен тааныган адамдарга дагы ден соолук, ийгилик, мен туугандарыма, жек жааттарыма дегенде, анан мен өзүмдүн дагы мекенчилериме куттуктоо жиберем. Ошо кыргыз элин ошо жакшы ийгиликтерге жетишелик деп ошо мекенчилдик, патриоттук сезимдерибизди дагы кичине айтып койбосок болбойт го. Заманыбыз тынч болсун, мамлекетибиз өссүн. Жалпы баарына жакшылык каалайм. Кыска нуска. Эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, мен сөзүмдүн акырындан да баарыңыздарга тынччылык каалайм, ден соолук каалайм. Келе жаткан айымдардын 8 март майрамы менен ошол учурда эфирде болбой калышы мүмкүн. Алдынан да куттуктап коеюн, кут болсун. Сиздерди да майрамыңыздар менен куттуктайм. Келе жаткан жалпы силерге өкмөргө чыгармачылык каалайм. Эрте жамаатына ушундай көпөрө болуп, ушундай элдик таланттарды, ушундай эл ичинде катылган өнөр постторду алып чыгып көпөрө болуп элдер менен тааныштырып атканыңыздарга рахмат. Сиздерге жалпы ишиңиздерге ийгилик каалайм. Ошондой эле кадр сыртында иштеп аткан оператор, режиссер, жалпы жамаатыңыздарга ийгилик каалайм. Элибизде тынччылык болсун. Рахмат, сиздерге дагы ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, ошол чыгармачылык менен эл кызматында боло бериңиздер демекчибиз. Бар болуңуздар. Урматтуу телекөрөрмандар, биздин көрсөтүүбүз соңуна келди. Кийинки көрсөтүүдөн жолукканча аман туруңуздар.